ЮМАП – это организация академической мобильности в регионе АТР. У этой организации цель – повышать академическую мобильность среди студентов и преподавателей на всем пространстве Азиатско-Тихоокеанского региона. Целью данного лагеря является дать ребятам, студентам опыт межкультурного общения, получить новые знания в несколько ином формате, не в академическом формате. Когда мы предложили эту программу, инициативу с энтузиазмом поддержали наш ректорат и преподаватели факультетов университета. Была подготовлена очень разнообразная программа, и контент программы, многие темы, они созвучны с целями устойчивого развития ООН. Бүгін бізден қышқы ЮМАП мектебіміздің екінші күні. Бүгінгі лекция бізде экология жана жашыл экономика боюнча болуп өттү. Өтө кызык, жаңы маалыматтарды алдык. Ошондой эле лектордон биздин жашоодогу практикалар менен ошондой эле теорияны айкалыштырып бизге түшүнүктүү кылып жеткизип берди. Ошондой эле мен ойлойм, бүгүнкү катышуучулардын бардыгы мындан аркы жашоосуна өзүнүн жоопкерчилигин алат жана ошондой эле экология өздөрүнүн салымын кошушат. Таң калдык, аябай чынында мындай өзгөчө программа, өзгөчө ойлор келет экен, өзгөчө кызыктуу сабактын учурлары болот экен бул жерде. Мен үчүн жаңы ачылыш болду деп ойлойм. Себеби бул маалыматтарды биз эч кайдан окуган эмеспиз. Школдо, мектепте жүргөндө дагы кайталап эле бир эле программаны кайра-кайра окуй берчүбүз. Интернет булактарынан издеп көргөндө андай эмеден маалыматтарды тапкан эмеспиз. Анан мага ушул мугалимдин жалгыз гана теорияны айтып берген эмес, жагы практиканы да кошкону жакты. Анан ЦУР дейт экен, цель устойчивого развития, ошого кошуп айтып бергендиги жакты. Анан башка Кыргызстанда көп эле эко-френдли деп тренингдер өтөт, бирок ал жакта бизге силер мындай кылышыңар керек, мисалы промышленность, жанагы мал баккандыгы, жашыл жемиштерди өстүргөндүгү экологияга кандай таасир тийгизерин айтып берчү эмес. К данной программе мы привлекли очень известных креативных профессоров, доцентов, лекторов, которые проводили программы в несколько ином формате, не в обычном, не в академическом, не в теоретической форме. Кермалиев Рахат Сюймбекович, доцент кафедры факультета географии, экологии и туризма, провел в форме беседы очень интересное занятие и дал очень массу интересной информации про социально-экономический потенциал нашей республики. У нас вот в городе съедешь, вот самый лучший пункт у нас в Высокурской области сейчас, это потому что исторически сложилось так. Например, Григорьевское ущелье. Самое используемое ущелье лесхоз – это Григорьевское ущелье. Кичах сюда входит, в Высокурском районе. Туда поедете, если вы увидите то, что я вам говорил, страшно становится. Особенно людям, которые капризные. Плохо. А туристы кто? Люди, мягко говоря, самодостаточные. Экономикалық, социалдық, Кыргызстандағы туризм өнүгүүнүн шарттары боюнча кеп салып отурабыз. Негизи перспективдүү багыттар боюнча, ошонун ичинде экологиялык туризм боюнча биздин шартта Кыргыз Жумуриятына туризм кереги барбы же жокпу деген суроолорду ачыктаганга аракет кылдык. Агайын лекциясында мен көп нерсе түшүндүм. Аябай туризм жагынан да. Мисалы биздин элибизде, жерибизде көптөгөн мындай мүмкүнчүлүктөр бар. Туристтерге мындай жаккан нерселер да. Мисалы биздин мамлекетибиз толуу мамлекет болуп эсептелинет. Бизге Кудайыбыз болсо ушундай жаратылышты берип койду. Көптөгөн мамлекеттер суктанат да, кээде кызганат. ЮМАП уюмунун алкагындагы кышкы ачылыштагы лагердин 3-чү күнүндө бул экотуризмди биз экологиялык коопсуздукту, жаратылышты сактоону жана ушул жаратылышты биз кийинки келечек муундарга кандай кылып өткөрүп берүү боюнча азыркы туруктуу өнүгүүнүн 17 кадамы боюнча түшүнүктөрдү бере алдык. Для них очень было важно, что, оказывается, надо туристов, которые к нам приезжают, обучать их, объяснять их наши законы, наши традиции и как сохранить эту природу.
И каждый, выходя, наверное, из этого семинара, каждый унес с собой, что все, что мы необходимо должны сохранить эту экосистему в нашей стране, каждый должен начинать с самого себя. Сегодня прошел 3-й день зимнего лагеря ЮМАП. Сегодня прошли интенсивные работы вместе с командой, и мы много чего приобрели для себя. И мы поняли, как важен для нас экотуризм. И мы поняли, как каждый человек, каждая личность может повлиять на всеобщую планету, то есть образовать качественную жизнь и передать следующему поколению. И мы провели тренинги в виде работ в командах, когда мы дали задачи студентам, как каждый турист, который приезжает сюда, в наш Кыргызстан, может улучшить нашу ситуацию, не осложнять нашу экологию. И не окажется так, что после приезда этого туриста мы окажемся в том состоянии, когда экологическая ситуация в нашей стране будет ухудшаться. И, естественно, студенты активно работали, предлагали свои возможности, как можно улучшить состояние экологии в Кыргызстане. Команда менен иштегени абдан жагымдуу болду да, мен үчүн чындыгында. Жакта бир нерсе ойлоп табасың, өзүң ой пикириң менен бөлүшөсүң команда мененчи. Анан кандай кылсаң кандайсы жакшы болот, ошонун баарын мындай өзүң ойлоруңдун, кемчиликтериң, жакшы тараптарын ошонун баары менен бөлүшүп отуп биз ынтымакка кичине үйрөндүк деп эметем да, ойлопчу. Ар кайсы адам ар кандай мүнөз менен ошолорду дагы жакшы жагында, жаман жагында көрүп, мындай бир команда иштегенибизге абдан кубанычтамын. Думай глобально, значит, бери все знания со всего мира, которые есть, возможно, сублимируй знания, систематизируй, ставь для себя, насколько ты можешь переварить, и действуй на своей территории, действуй локально. И будет вам хорошо. Кыймылдаган кишилер утат. Деген болбойт. Ачка каласыңар. Конечно, для них было очень сложно некоторые вещи, потому что среди них не были специалистов-экологов, но они все-таки старались, чтобы понять, как мы должны двигаться в будущем, наша страна, для того, чтобы улучшить эту систему. Я считаю, что такие программы очень полезны для ребят, потому что они мотивируют студентов становиться лучше, получать больше знаний и стремиться делать этот мир лучше сейчас, сегодня, и начинать это все с себя. Они не имеют права вас бить, потому что я нахожусь в свободной зоне. Вот свободная зона, вторая свободная. Как я начинаю выходить отсюда? Начинаю выходить. Вторая зона. Моя цель — дойти до финиша. Тянуло? Да, тянуло. Направо, да? Направо. Ага. Знаете, я ваши крики слышала, но в то же время это как будто через ватный диск проходило. И у меня просто тупо вот сюда идет все. Да. Анткени адамдын мындай мээси бир жакка карап туруп бөлүнүп калгандан кийин ошондо эле турган эле ошол линия менен кетип калат да. Өзүнүн мындай не десем, эки жактан кармай албай калат да адам мээси. 5 жолу оңго, 5 жолу солго болгондо биз бул жакка да, ал жакка да кетмекпиз да. А вы посмотрите с окружения, со стороны, как это будет смотреться, если вот так же? Да? Как он? Он скажет: о, кимдин кызы? Да? Баланчанын баласы го. Да? Это хорошо смотрится со стороны или плохо? Плохо?
бүгүн кышкы лагердин жүрүшүндө иш чарасында биздин дене тарбия факультети дагы ошол жашоого кошул программасы аттуу программанын негизинде биз сессияларды өттүк, мындайча айтканда тренингтерди өттүк. Бул упражнениялар бир гана ошол денени чыңдоо эмес, бул жерде ушул жашоо көндүмдөрүн дагы өстүрүү жаатында дагы алып өттүк. Мынакей катышуучулар да өздөрүнүн ойлорун билгизишти. Биз дене тарбия десе эле, спорт десе эле дайыма эле ушу денени чыңдоо максатында ойлоп жүрчү экенбиз. А бул жерде биздин акылыбызды дагы чындап ошол жашообузда кездешчү кээ бир мындай рисктерди алдын ала турганыбыз дагы өздөрү да белгилеп кетишти. Биз Кыргызстандын инновациялык продуктусу деп атап, студенттердин, мугалимдердин демилгеси менен уюштуруп өткөрүп жүрөбүз. Оюндун жүрүшүндө катышуучулар идеяларды, стартап долбоорлорду түзүүгө көп мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Ошолордун баарын кайра ишке ашырууга, балдарга умтулууга түрткү берет деп ушул оюнду уюштуруп өткөрүп жүрөбүз. От лица руководства нашего университета хотелось бы поблагодарить наших коллег, профессорско-преподавательский состав каждого института, каждого факультета, лично отдельно каждого преподавателя, кто вложил свою душу, знания, переживания и каждый день занимается этим нелегким трудом, как взращивает молодое поколение. Я думаю, и от лица вот молодого поколения, которые, я думаю, и благодарны, и будут благодарны за ваш труд, хотелось бы поблагодарить отдельно, конечно, Институт японоведения за организацию такого мероприятия в стенах нашего университета. Надеюсь, это станет доброй традицией для нас. Ведь все равно мы, как преподаватели, в любом случае где-то даем свои знания, где-то получаем новые знания от наших студентов. Идет обмен, да, постоянный. Я как все-таки философ скажу, что это всегда не в одностороннем порядке происходит, а это всегда есть взаимный процесс. Поэтому очень здорово, что вы нас объединили факультеты, и все факультеты, институты приняли участие в этом мероприятии. Это очень здорово. Ну, перейдем к нашей самой приятной части, да, сегодня. Это вручение сертификатов